Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу достор, амансыздарбы? Биздин Муз ТВ каналдын катталуучулары. Спартак чыгат, туугандар. Бүгүнкү чыгарылышта Спартак Саматтан чыгат. Самат менин жанымда. Спартактын азыр мүнөздөмөсүн айталы, туугандар. Жакшы иштей турган ат издегендер ушул жерде кашка чоң атты көрсөңүздөр болот. Самат, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук жакшыбы, Самат? Жакшы, рахмат. Бүгүнкү көрсөтүү жакшы ат менен баштайт экенсиң, а? Кудай кааласа. Кудай кааласа. Жаныбар Спартак. Бул жанагы үйүңдө багылып турган аттанбы, Самат? Мен муну өзүм энчик алганмын, Замир. Так, жаз мезгилинде алганмын. Жазда келген. Ооба. Жайы менен куу казык кылып байладым. Азыр вообще көк көрбөдү. 1 грамм көрбөдү. 1 грамм. Арканга турбайт экен өзү негизи. Койнуп. Ушундай куру котту жеди. Ооба. Чучугу Спартак Кайрат баба. толо десең, жаңылышпайсыңбы, Самат? Кудай кааласа, эми колдон келишинче бактык, Замир. Колдон келишинче баксың. Секен болсо. Э, бул Спартак каерде чабып жүргөн ат эле? Кандай ат эле? Ошол боюнча бир маалымат берчи. Таксим кылдырган. Энчик алып эми. Астында минген ат Бакай. Негизи болуп калыпсың, а? Спартак деген аты менен ийгиликтер аталды. Негизи муну кандай улакка чейин жеткирейин дедиң беле? Жакшы, быйылкы сезонго сатпай үчүн чабам, будан башка чапкан жок эле. Ишенген атың. Калгандар өспүрүмдөр. Кудай кааласа, бунун азыр жашы канчада? Жашы 5 жашар. Эки асы. Азыр ушул жерден да бирөө бир жакшы пулга сурадыбы дейм да, Самат, а? Сурады. Башка мамлекеттен сурап атышты го. Жакшы. Эми о пулга Кыргызстандын өзүндө өзүбүзгө эми эле, мисалы үчүн, одан көп суммага берген эмесмин, Замир. Ооба. Спартактын каны кандай, Самат? Спартак билбейм, точно маалыматын билбейм. Кыргыз жылкы. Кыргыз жылкы аралаш да баары бир. Аралаш болушу мүмкүн, а? Боюнун бийиктигичи? Боюнун бийиктиги 1,70 менен 1,68дин ортосу. 65 жогору бирок, а? 65 жогору, 100% жогору. Жана турушун караңыздар, э. Спартак дагы бир марадан чыгат. Спартак. Улагы күчтүүбү? Өтө. Өтө. Муну кандай, кайсы палбандар чапкан же? Бакай деген бала чыгып жүргөн тойго алдыга иштетилген, Замир. Атка келет, алдыга иштеткен. Айланабы? Өтө катуу. Барышы, кириши, чыгышы, аягы ям өтө ылдам аттын. Тезби? Өтө. Булчуңдуу ат көрүнөт өзү, а? Эми ат өзү тайын айтып турат. Чектарны деп эле мен келбей, эми өзү көрүп. Жылоологондо кандай? Совсем, совсем. Буну азыр чабып неме кылсак болот? Бүгүн, Замир, мына бүгүн эгер ток бүгүн миндим. Сен келсең, мен бели башын кое берейин. Жана бирок багуусу жакшы келип тур, а? Эми убакытка зам карап бул киши. Мына, достор, азыр бир туяктарын силерге көрсөтүп коелу. Тизгинди каккандабы? Молодец. Жакшылык. Тебеленген жерлери. Баракелде, баракелде. Көптү көргөндөн кийин, а? Мына жер тебеленип турат, сол алдын Алдын Кайрат балбан ийгиликке жетти, ооматыңды берсин. Астыда минген ат. Жана жакшы ат чыкты. Ушундай тизгинде эле кетеби? Топко. Спартак деген аты менен. Акырын, акырын, Нурек, акырын. Спартак. Алдыңыздарда Спартак, туугандар. Такымын бекемдеп. Саматтын аты. Тарбияны кандай берип көргөн эми? Өтө катуу көргөн тарбия. Катуу көргөнбү? Алдыга иштелген только. Атты келет. Бир жаныбар, бир боюн салыштырып көрбөйсүңбү, Самат? Бакай. Ары бир турчу. Менин боюм Мына тикток. 1,85 да. 87 чыгат. Салыштырып көрөсүң. Ооба. Аркы өтүп өтүп, берки өтүп өтүп. Балбан аракет Мына, кылса, достор. бир үч мээра менен улакты бүтүрөбүз. Кыскасы, атка ушунчалык ишенесиңби, Самат? Атка вообще 100% ишенемин. 100%. Ооба. Секи, секи, мен келек кетти. Болду, болду, Нурик, кыйнабай, кыйнабай тур, кыйнабай. Кайтар. Мына, достор, буроолору. Ама атта Секин, бастырын, секин, хотуңда эле. өзүнүн бир зардасы бар экен да буда, а? Ашыкча бир. Энергиясы. Ооба, моюндары ham, анан торпок чата турган жерлери ham өтө башкача замыр мунуку. Мен ушунча ат бак, мисалы үчүн, ушунча ат бактым, мындай ат кайтарган элек. Анча мынча кездешпеди беле? Мен али о бир бир Келечек деген атым бар, тайым бар, билесиң замыр. Келечек бирде чыгаргансың, а? Азыр 40 000 доллар деп берип жүрүшөт го. Мага гана замыр. Торпок чата турган жерлеринде модельный көшү бар жаныбар. Булчуңду. Өтө булчуңду. Үстү толо экен. Өтө жык. Жакшы. Караңыздар. Алган адам телдеп кетсе. Мындай жөн гана бастырганда ушундай болуп атат, а? Секин дамын кайтарып азыр. Жүрөктүү атпы, кудай кааласа. Эми алган адам өмүр бою эле рахмат айтат. Кудай кааласа, аттын өмүрүн берип турса, атты айтамга жылоона, мына жылоона мындай кылган, кыймылдаганда эле ат өзү билет эмне иш кылсын. Жылоона мындай коер, бир эки иштеп койсом болду, телеси теледи. Ха деп койгон жерде ордуна эле. Тел чаппаган. Келечекте, кудай кааласа, дагы ийгиликтери көп болот да. Баасы канча коебуз? Самат, ошону айтып кой. Баасын мындай эле айтайын, замыр. Ha, мындай эле айт. Мен өзүмө медесен алганмын. Жакын жери коем, 10 000 коемун. Жакын жери. Жакын жери. Атты любой жерге алып барып чаптыргызамын. Кыргызстан болсун. Кыргызстан, о ошо Азияда каерде улак болсо, атка жок, кудай кааласа. Азиянын любой жерине барууга даяр. Казакстанбы, Коконбу, Тажикстанбы, любой жерге алып барып чаптыргызамын. Атка 100% ишенем, кудай кааласа. Мына, достор, ишеничтүү ат чыкты алдыңыздарда, Саматтын Болду, эй, бош. Спартагы. Болду. Көрдүңүздөр. Ат кандай экен, туугандар, бир жактырып, маалыматты сиздерге кеңири кылып алдык. Жаккан болсо, класстан басып, Саматтын Спартагын сындаңыздар. Анда эмесе, туугандар. Дамыбыз кетти. Дам алып тура бер. Атта жаман характер жок, а, Самат? А? Жаман характер. Жаман характери эмне, замыр? Жаман характери бала чакага жоош, такага жоош жаныбар. Айыбы жок. Ha, мынандай келип пайпак сайпак байлатып немеге жоош, кудай кааласа. Кең эле отуруп пайпак сайпак байлай бересиң. Путу өтө таза экен, а? Ту болуп таптаза. Таптаза экен. Болду. 10 000 доллар кеми бар. Кеми бар. Түшүнүктүү, Самат. Анда, туугандар, ушул атты көргөзүп койдук. Самат, соодаңа береке болсун анда. Атың мыкты экен. Өмүрүң ийгилик болсун. Рахмат.